Koçkor rayonunda paydalanılıp jatkan tokoy ayanttarın işke girgizüü üçün hareketler görülüdü. Alsak bıltır rayondun tokoy çarbasına tiyiştüü bolgon jerler konkurstuk negizde biznes tolboor bar 30 işkerge berilip anın natıjasında 100 000 somdon aşuun karajat мамлекетке жана жергиликтүү казынага түшкөн. Учурда 30 бизнес долбоордун жер төсү ийгиликтүү ишке ашырылып жатат. Бош жаткан токой жерлерин иштеткендердин басымдуусу балык чарбасы катары иш алып барышууда. Алардын айрымдары өндүргөн продукцияларын ички базарга чыгарса, кээ бирлери бир гана чет өлкөлөргө экспорттоого уктап жатышат. Өткөн жылдын жазында ишин баштаган Кочкор районунун Кумдөбө айылындагы экспортко багытталган балык чарбасынын ишмердүүлүгү менен аймактагы кабарчыбыз Дүйшөн Шаршенбеков таанышып келди. Мал балыктын веси бир 3 килограмм 3'ten дагы көп болуп калышы мүмкүн. Буйруса могу прутту жазында баштагыбыз май айында. Май айында башталып, мондай 3 кичинекей прут менен баштаганбыз. Ошо баштап эметип, эмне себептен байкебиз ошо балыкты жакшы көрүп эметет. Балыкка кызыгып эметип. Анан баштайлык деди, анан ошентип баштадык буйруса. 3 пруттан баштап. Азыр пруттар полный толук эмес балык менен. 3 пруттай бош, негизи 17 прут бар мондай сактоо. Каждый прут өзүнчө размер кичирээктен чоңуна чейин бар. Бир 5 тонна менен башталган. Азыр 1 килограммдан даана кошту. Каждый эмесич. Моолар кичинекей болуп келген. Азыр көрүп отурсуңар 300-400 грамм даана бар. Аябай эле кичирээк болчу. Радужный форель эле биякта. Башка деле түр жок. Жалаң радужный форель. 1-2 янтарный бар для красоты. Золотой балык сыяктуу болчу. Аралашып жүрөт. Башка балык деле чыдайт, бирок ушу спрос ушул балыкка жакшы экен. Эти дагы жакшы болуп дамдуу дагы болот экен. Ошо себептен корм маселеси, корм негизи Европадан келет, экспорт болуп. Ошо алып келип, ар кайсы түрүн дагы эметип көрдүк. Ошо именно моодан токтодук. Аллер деген эме? Ушу даана бүт витаминдери бар, жакшы корм экен. Ошо себептен ушул кормду берип атабыз. Вес кошот. Өзөткөн балык ушуну жесе жайкысын жакшы эле кетет, рыбанын аппетити болуп. Азыр болсо кичине сууктады. Бир мондай бассейнге, допустим, бир мешок кетет. Ар кандай да тоже погодадан да зависит эткен. Эми жайында жылуу болуп, балыктын аппетити жакшы болот экен. Азыр муздак болуп биртке эмерек да. Энергия сберегающий режимде турат экен булар деле. Балык ошо суу, анын корм болсо эле жакшы болот. Суунун кислороду дагы текшерип, приборлор менен текшерип эметип турабыз. Бүстүкү болсо деген эки суу келет. Бирөө булактын суусу, бирөө токой суу. Экөө аралашып биякта суук болуп, бирок бүстүн пруттар тоңуй элек да. Үстү тоңуй элек. Негизи тоң бош керек да? Негизи тоң бош керек. Булар деген эме да? Жанакы карп марптар үстү суунун үстү толуп калса, булар деген жата берет, а бул андай балык эмес. Жемди деле булар эме да? Үстүнөн эле жейт, жерден жебейт да. Мондай чачып өзүнчө наслаждение аласың балык кеп атканын көрүп. Негизи бияктын балыгы, допустим, чүйдөн караганда бияктын балыгы сас чыттанбайт. Жесең дамдуу. Ошол жагы бар экен. Спрос жакшы эле болуп атат.
Hazırkı günde bizde gelişim boyunca 32 jaranga berildi. İştep jatkanı 7 balık çarbası. Hazırkı günde danı üreme değiştirişi işlerini alıp arıp jatkan balık çarbalar 7 oldu. Biyılkı jılda köp өттүген үмүттө турабыз. Биз көзөмөлдөө жагы эми бул токой кытыштарын бузбоо жагын көзөмөлдөйбүз. Ошондой эле өрткө каршы иш-чараларын жүргүзүү жактан көзөмөлдөйбүз. Ошондой эле азиление кылгандарын көзөмөлдөйбүз. Мамлекеттик жана жеке өнөктөштүктүн алкагында токтогул суу сактагычында ири көлөмдө экспортко ылайыкташтырылган балык өстүрүү долбоору ишке кирди. Жергиликтүү тургун Жыргалбек Оразалиев суу сактагычка 9 капас куруп, учурда 5 капасында 350 тонна форель багылууда. Ишкер келечекте көлдүн толук потенциалын колдонуп, жылына 20 000 тоннадан ашуун балык өндүрүүнү максат кылууда. Жыргалбек мырзанын айтымында токтогулда форель балыгын өндүрүүгө мүмкүнчүлүктөр көп. Аймактан жылына 200 000 тоннадай балык өндүрүлүп, Кыргызстан дүйнөлүк деңгээлде алдыңкы орунга чыкса болот. Учурда балык чарбада 50 адам эмгектенүүдө, долбоордун жүрүшүндө жакынкы 5 жылдын ичинде ишкана тарабынан 2000 кишиге жумуш орун түзүлөрү пландалууда. Осман Улам Садыр уулу теманы улайт. Жыргалбек мырза токтогул суу сактагычына дүйнөлүк деңгээлдеги ири балык чарбаны түзүүнү көп жылдан бери пландап, долбоору ийгиликтүү ишке аш баштаган. Сусактагычта 500 тонналык балык чарба ишке кирип, учурда 9 балык багуучу капас курулуп, 5-өндө 550 тонна балык багылууда. Башында 110 грамм салмакта салынган форель балыктары ушул күндө алды 1 килого жеткен. Ишкердин айтымында ушул эле сусактагычтын айланасына алдыда балыкты кайра иштетүүчү завод курулат. Тасалап балыктарынын заводу бир жерде болот, Кетмендөөдө. Бул жерде дагы турба завод, бул жерде болот садок чыгарган. Анан кийин балыкты терең иштетүүчү, кайра иштетүүчү переработка заводдор ушул жерде болот. Терең иштеткенде мисалы балыкты биз азыр алып туруп, жөн эле тазалап туруп, ушу боюнча эле сатканга караганда, бул көп продукцияларды акыркы точкага чейин иштетүүдө филе болот, стейк болот, балыктын порционкасы болот, чоң балыктар болот, сушиге да филе болуп бөлүнөт. Ошолордун баардыгын балыктын продукциясын чыгарууда даярдан ушул жерден даярдалып и терең заморозко болуп анан дүйнөгө кетет. Себеби балыкчы балык саткан магазиндер менен сүйлөшсөк, эң сапаттуу балык болуп, бул сапаттуу болуп товар эсептелинет экен. Эгер балык суунун жээгинен туруп сразу заводко кирсе, тирүү мойдон, ошондо балыктын сапаты жакшы болот экен. Ишкер балык чарбаны өнөктөш компания менен биргеликте ишке ашырууда. Ири көлөмдө балык өндүрүүдөгү эң башкы көйгөйдүн бири жем маселеси болот. Ал форель балыгына жем даярдоочу ишкерди таап, чүйдө балыкка жем чыгаруучу завод курушкан. Өнөктөш ишкерлер балык чарба боюнча ири долбоорду ишке ашыруу үчүн ушул күнгө чейин 145 миллион сомдук инвестиция жумшаган. Балык, сен балыктын кесипкөй экенсиң. Мен могу жакка балыкты кантип өстүрсө болот деп анан ойлорду бөлүшүп, анда мен жем чыгардым дегенден кийин анда жем чыгарсаң чоң масштабты анда могул токтогул суу сактагычына колдонойлу деп ушу ишке ашырайын деп ушул долбоорду демилгелеп баштаганыбыз ошол эле. Балык чарбаны түзгөн ишкерлер токтогул балык чарбасы мамлекеттик ишканасына колдоо көрсөтүү максатында мекемеге 1 миллион сомдон ашуун акчага 2 кайык сатып берген. Андан сырткары токтогул суу сактагычынын аквафаунасынын коопсуздугун камсыздоо жана жакшыртуу үчүн 4 миллион дана тазалоп балыгынын чабактары салынган. Мындай көп көлөмдөгү балык чабагы буга чейин көлгө салынган эмес. 4 миллион талсобик личикан көрдүк. Көлдүн эмесине, көлдүн жегине. 1,5 айдан келип мониторинг кылып текшерип көрдүк. Буда калса 5 сантиметрден чоңоюп калыптыр. Булардын бир жер жакты бөлөк компаниялар келип өздөрүн интерес менен кетип калса да. Анан кийин булар сразу айтып турушу 80% өзүңөрдө калат. Техникалык базаңар чыгарып бересиз деди. Инквационный сех салып беребиз деди, кормовый сех салып беребиз деди. Инквационный сех салып берген бизгиче ысык көлдөн алып келип, Казакстан алып келип бересте, өзүбүз өндүрөбүз 50 миллионго чейинчи максималдын. Анан өзүбүз коюп, зарыл менен токтогул суу сактагычына. Балыктын запасын көбөйтө алабыз да. Долбоордун жүрүшүндө жакынкы 5 жылдын ичинде токтогул балыгы ишканасы тарабынан 2000 кишиге жумуш орун түзүлөт. Балык чарбаны толук кандуу ишке ашыруу үчүн салына турган инвестициялардын жалпы көлөмү 1 миллиард сомдон ашат. Ооба, конечно, жакшы болот. Иштер көбөйөт, элдер иштейт, ошо бала чакасын багат. Сентябрдан баштап иштеп атам. Бир айга перерыв болгон, кайра келип ушул жерге иштеп уже аябай эле көнүп калдым.
Жем чачам. Ошо балыктарды карайм. 8 күн ушул жерде жашап, 4 күн выходной болуп аябай жүрүштү. Эрте менен жете 8:00'de чыгабыз. Күн батканда жете 6-5:00'de уже кирип калабыз болду. Токтогул суу сактагычында ири көлөмдө экспортко ылайыкташтырылган балык өстүрүү долбоорунун негизги максаты Токтогул районунун айыл аймактарын социалдык экономикалык өнүгүүсүн күчөтүү, айыл өкмөттөрүн дотациядан чыгаруу, калктуу конуштарынын инфратүзүмүн жогорулатуу, жергиликтүү деңгээлдеги орчундуу маселелерди өз алдынча чечүүгө шарттарды түзүп берүүгө багытталат. Башкача айтканда, ар бир айыл өкмөткө бирден балык багуучу капас курулуп берилет. Ага балыкты салып, өстүрүп сатуу жагын ишкерлер камсыздап берет. Эсепте боюнча ар бир капаска 50 тонна балык багылып, жылына 8 миллион сомдон киреш алып келет. Ал акчанын 80% кирешеси айыл өкмөттөргө түшүп турат. Айыл аймакка социалдык экономикалык программаларына дагы жардам беребиз деген чоң ири пландары бар. Эгер Кудай буйруп ушул садоктор көбөйүп, балык багуучу капастар көбөйүп, булардын иш планындагы 2 завод ишке кирип калса, айыл аймагына чоң мүмкүнчүлүк болот бул инвесторлор тарабынан. Токтогул балыгы ишканасына Кетмендөбө айыл өкмөтүнөн 7,5 миң гектар бөлүнүп берилген. Ал аянтка балыкты кайра иштетүүчү жана балыкка жем чыгаруучу завод курулат. Мына бүгүнкү ушул жерде болгон сөз бул жалаң эле Токтогул районуна эмес, бул Кыргызстанга керек. Кыргыз Республикасына керек. Экономика өнүгүш керек. Элдин турмушу жакшырыш керек, ансыз мүмкүн эмес. Мен бүгүнсү отуруп балык чарбасынын өнүктүрүү боюнча бардык айыл өкмөттөрдү 3 жылдын ичинде дотациядан алып чыгам деди. Бул менин оюмча Кыргызстанда мындай программалар болбосо керек. Ишкерлер келерки жылы Токтогул суу сактагычына дагы 20 балык багуучу капасты курушат. Келечекте көлдүн толук потенциалын колдонуп, жылына 20 миң тоннадан ашуун балыктын форель түрүн өндүрүү планы бар. Осман Уламсадыр уулу, Алмаз Сатаров, Алатоо 24, Жалал Абад. Жаратылыштын жагымдуу шартын колдон чыгарбай колдонуп жаткан балык чарбалар Талас облусунда дагы жылдан жылга көбөй баштады. Бул жолку каарманыбыз Кең Арал айылынын тургуну Айдар Шабданов башкаларга окшобогон балык чарба уюштурган. Өзгөчөлүгү биринчи жолу икрадан чабак өндүргөндүгүндө. Эми таластык балык чарбалар Чүй, Ысык Көл облустарына жол артып, чабак үчүн келе беришпейт. Ишкердин айтымында икралар Даниядан алынып келингендиктен сапаты дагы мыкты. Алдыда дагы балык түрлөрү боюнча чабактарды чыгаруу пландалууда. Каарманыбыздын чабак тарына азыртан эле буйрутмалар бергендер арбыды. Жаңы чайкма менен иш баштаган каарманыбыздын чарбасына кесиптешим Салика Сариева баш баккан. Алманы экспортоп атабыз, фасольду экспорттоп жатабыз. Анан балыкты да ойлодук, ушу экспорттоп кызыктык. Бизде эми Кыргызстан өз аграрный өлкө болгондон кийин шартыбыз, абабыз, суубуз баары келип аткандан кийин ошону туура пайдаланыш керек, колдонуш керек. Бизде сонун шарт дагы, суу дагы бар, бар мүмкүнчүлүк бар. Икрадан баштадык. Таласта ошо сиз айткандай балык чарбасы жаңы өнүгүп, элдер жаңы багып, жаңы үйрөнүп, жаңы түшүнүп келип атыр. Жаңы башташып атат, Кудайым буюрса. Анан кийин Бишкектен алып келчи, малектор основном Бишкектен келчи. Бишкектен бери 5-6 сааттык жол, анан нары Токмоктон дагы неме алып келишип атты, Актан дагы жол узагыраак болот. Ошон үчүн Талас облусуна өзүбүз ачтык, ушуну алыстан ташып келбей, ошол жерден суузу да адаптация болгончо дагы шаардан келип эметкенче дагы неме болот, анан биз ушу ыңгай туура көрдүк да, Таластан эле өзүбүз икранозу Даниядан алып келип атабыз. Сертификаттары менен бардык жемин да ошол жактан алып атабыз. Кичинекей баладай бул суунун температурасы, кислороду баардыгы шарты менен болбосо суу таза болуш керек. Айлан суу эме болуш керек да, айлан кирип чыгып тазалантыш керек. Эң биринчи сууну биз азыр жердин астынан артезиан суу алып атабыз, жердин астынан. Кең Аралда бизде суу жер астында суу бар көп, анан ошого байланыштуу бурт эттирип эң биринчи суун жазады, суун чыгардык. Анан суун текшертип баардыгын талапка жооп бергенден кийин анан кийин уже эмелерин бассейндерин анан Турциядан инкубационный цехин алдырдык.
şu inkubasyon sektör şunu kurduk şu yerde. Oşo Daniyanıkı emezi sapatı jakşı olup atat. Jakşı çıkıp atat, öz işi jakşı olup atat, çoğu işi bizim şartka dağı nemezi tora gülü atat, ondan sonra alıp gördük. Başında biraz bir parti alıp gördük. Bizim balığın öz işi, emezi kuyakka gön işi jakşı oldu, ondan sonra alıp başladık. Şurayı burada hazır 3. 4. partiyasını çıkarıp atat. Hazır eller aldın ala zakas beri atırı, şu Mart ayına mınça min uçtuk, aprelge, mayıga, özlerin көлүн даярдаганга, балыгын сатып кайра алганга ошого заказ кылып отуруп, ошолорго даярдап берип атабыз. 5 жумушчу орун болду, 5 иштейт. Жакшы болуп атат, негизи ушундай өнүккөн жакшы го. Тамак аш продукциясы болсо бизде мурун фасоль болчу да. Анан буйыл мына Бакайтар районунда Талас облусу бардыгы буудайды көрүп аракет кылып атабыз. Анан ушундай балык жана башка ушу балык жагына да көп маани берип баштадык да. Бул үчүнчүсү да. Bu başında fasol ile işleşti. Elden fasol ile işleşti, eksportla çıkardı. Ondan sonra baktarak dikti. Ondan baktarak dikti, onda daha canlı işkanı açı atadı. Kulay Gürüz'e gene açıotur balık var ki, ikra faydalı oluyor. İkraz da kımbat, özü dağı, anı görü atavuz. Bir de şu hazır balık çarbazında жанандай өзүбүзчө неме уюшулганбыз форель коому уюм ошол эми ал жерде азыр Таласка жанандай резкий морозко холодильник салыш керек болуп атат муну кайра иштетүү переработка заводун куруш керек болуп атат.